Мен жинди канаа берип койду, аны жакында жинди канаадан чыктым ал экен. Чуңроодон, психик больницадан. Нургүл менен Мира. Эң алды биричи мага бир кыз келди да жүзүмдү алып качып кетпей. А мен бирөөнү уруп коем. Уруп койсом сен мунун нурасын тилеп жинега мен тартып камерага. Чыңгоого бирип коюп атпайбы. Чыңгоодо ошо ач кач эме тендек кылса укол атып коет экен эки бутум иштей калган да. Анан кийин дос балам мени истеди. Аты сыйна калат да. Истеген кийин апам сонун кулду калды ошо жерден сурап барсам жинде кана берип кой деп айтып бары. Апам ушу истеп келген кийин 5 ай чыгып чыктым. Анан кийин ошолорду уятсытты сөгүнөткөн укаттан тарты начар экен. Экен да анан качып кетсең, сен ошол эле табылып, окол сайып койчу, уйку дарысы. 5 саат уктайт экенсиң. Ошо кулебада көмүр кана түйүндө жашай. Ошо 2006 жылдан бери отурам ушул. Эң алды бириши Шлован жакта отурдум да. Көп жакшы эле адамдар бар, жана бир атат. Нампан каражатка. Ошо бир эле кызы бар. Муалим окусун окуйт да. Сиздин кызыңыз бар. Ошо 23,000 контракт төлөйт. Ошо апам менен таарынын иш болуп кетип калдым. Бир соода кылгандар мага атаандашып атат. Астың мине батылып калды деп. Акынбай аба жакта полицияга көрдүм, майыптар жакта. Ошо иш кылганга болот экен мага. Кызымдан эки эгиз баланы алтырып салдым да. Ичинде кесири болгон. Ичинде кесири болгон. Эми ошо иш кылганга болот да. Ооруп калам да. Ошо көп жыл болуп калды, үйгө жетпей жатканыма. Өткөндө садыгы шапуровко жалынсак бизде кара жок.